Саламатсыздарбы, сиздер менен Мирлан Батырханов. Бүгүн биз сиздер менен бир жерде туруп өспөй калыш жөнүндө сүйлөшөлү жана өсүү жөнүндө сүйлөшөлү. Мына биздин бизнесте кээ бир адамдар кандайдыр бир айталы директор максат койгон болсо, ошол директорго жетишет дагы, анан токтоп калышат. Анан өсүү токтоп калат дагы. Ал адамдын бизнеси төмөн көздөй кете баштайт. Табигат жашоо ушундай түзүлүптүр. Сиз бир жерде жылбай отуруп калганыңызда эч убакта сиз ордуңузда отурбайт экенсиз да. Же төмөн көздөй кетет экенсиз, же жогору көздөй кетет экенсиз. Эгерде жогору көздөй умтулсаңыз, анда сиз өсө баштайсыз. Сиздин жашооңуз кызыктуу болуп, сиздин ишиңиз кызыктуу болуп, сиз өсө баштайсыз. Эгерде сиз ордуңузда туруп калсаңыз, анда эч убакта ордуңузда тура албайт экенсиз, төмөн көздөй кете баштайт экенсиз. Мисалга алалы, жашоодо сиз өзүңүздү мисалы үчүн кыз келин болсоңуз, өзүңүздү карабай койдуңуз кандайдыр бир убакыт, эмне болот? Андан бетер хуже өзүңүздү карабай баштайсыз. Бара-бара жада калса, айталы тень туш коюштан да эрине баштайсыз да. Ал эми күндө карап өнүп алсаңыз, бир айталы 4-5 күн сизге адат болуп калат да, сиз кайра ошол нерсени кылбасаңыз, ордуңузда тура албай каласыз. Үйдү жыйноо да ошондой, Табигатта мына дарактарды эстеп көрөлү. Табигат ушундай түзүлгөн. Эгерде биз эки даракты жабыштырып, бири-бирине жабыштырып эгип койсок, тигип койсок, экөө тең жогору көздөй, күндү көздөй өсөт, эч убакта өспөй калбайт. Эгерде алыс эксек, анда экөө жайылып өсөт, бирок өспөй калганын токтотпойт. Эгерде бутап салсак, кайра жазында жаңы шактар чыгат, дагы жаңы өсө берет. Туурабы? Өспөй калбайт да. Биз дагы ошондой экенбиз. Эгерде биз алдыбызга жаңы пландарды коюп, жаңы максаттарды коюп өсүүгө аракет кыла берсек, биз өсө берет экенбиз дагы, биздин жашообуз кызыктуу боло баштайт экен. Эгерде биз ордубузда туруп калсак, жаңы бир өзүбүзгө планка койбосок, биз артка кете баштайбыз. Мисалы үчүн сиз өзүңүзгө максат койдуңуз, биздин бизнесте, мисалы үчүн Победик бизнесте, тармак маркетингде биз оборот жасаган сайын, чоң оборотко өскөн сайын биздин акчаларыбыз көбөйө баштайт, доходторубуз өсө баштайт. Артыбыздан келген адамдар дагы алар дагы өсө баштайт. Албетте биз жаңы максаттарга жетиш үчүн биз артыбыздан адамдарды өстүрүшүбүз керек. Ошолор өскөн сайын биз дагы өсө баштайбыз. Биздин бизнес ушундай түзүлгөн. Ошол мезгилде мына бизде 3000 балл директор болушту пландаштырышат, анан кийин 3000ге жеткенден кийин чото мен түшүп кетип атам, адамдар чото кетип калып, кармай албай атам, эмне кылсам экен деген суроолорду бере баштайт. Эмнеден болот? Бул ал адамдар өздөрү токтоп калды. Токтоп калганда ошол нерсени адамдар сезет. Токтоп калганда ал жаңы келген адамдар менен иштегиси келбейт да. Мурунку энергия жок, мурунку умтулуу жок. Мурунку умтулуу жок болгондуктан ошол оборот кармалбайт, адамдар кете баштайт. Ал эми сиз дагы жаңы планка коюп алып, мисалы үчүн 3000 балл жасап аткан болсоңуз, азыр эми 4000 коюңуз. 4000 же 5000 же золотой директорду коюңуз, мисалы үчүн артыман 3 директор өстүрөм деп. Сизде энергия пайда болот, сиз башкача иштей баштайсыз дагы, ошол нерсени адамдар сезет. Сиздин аларды да өстүргүңүз келе атканын алар сезет дагы, умтулуу пайда болот. Группаңыз 3000 баллды араң жасабастан, группаңыз же сиз 3000 баллды ойноп жасайсыз. Ойноп жасайсыз да. 3000 балл сиз үчүн чепуха болот. 4000, 5000 балл өзүңүз билбей каласыз канча салып атканын. 6000 балл, 10000 балл жасалып атканын өзүңүз билбей каласыз да. Ал эми эгерде сиз болду 3000 баллга жеттим, мен ушул директор болуп жүрөм, азырынча мен даяр эмесмин золотойго же сереброго даяр эмесмин деп жүрсөңүз, анда төмөн көздөй түшө баштайсыз. 2000ге түшөсүз, 1500ге түшөсүз. Анан кантип 1000 баллга түшүп калганыңызды өзүңүз да байкай аласыз. Бул эмнеден? Демек, адам баласы ушундай түзүлүптүр. Улам сиз жаңы максат койгон сайын сизде энергия пайда болот, сизде умтулуу пайда болот. Башкаларды көргөнүңүздө сиз ошого жардам берип атканыңызды алар сезет дагы, сиз менен кошо алар иштегиси келет. Сизге окшоп иштегиси келет. Ал эми сиз иштебей отуруп калсаңыз, алар сизди көрөт дагы, алар да иштегиси келбей, уже мурунку энергия жок боло баштайт дагы, сиздин уюмуңуз, организацияңыз чачыла баштайт. Бул бардык эле бизнесте, бир эле тармактык маркетингде эмес, кадимки бизнестерде да ошондой экен. Кадимки бизнесте да сиз командаңызга бир максат коюп, бир планка коюп, ошону өсүүгө умтултуруп турсаңыз, алар башкача темп менен, башкача энергия менен иштей баштайт. Эгерде общий бир командаңызга бир максат койбосоңуз, алар токтоп калат дагы. Сиздин уюмуңуз, организацияңыз деградация болуп атат. Деградация дегенибиз мурункудай умтулуу жок, профессионалдыгын өстүргөн аракет кылбайт, кардарлардын санын көбөйткөн аракет кылбайт, өзүнүн үстүнөн иштеген аракет кылбайт да. Кандайдыр бир сабак, семинарларга алып чыгып турбасаңыз, аларды улам жаңы бир нерсени киргизип турбасаңыз, сиздин командаңыз чачыла баштайт. Ошол себептен жашоо ушундай түзүлүптүр, дайым экспансия настройдо болуңуз. Бул деген мен дагы жаңы план коюп ошого жетем, жаңы максат коюп ошого жетем. Жашооңуз жыргал болуп атса, өзүңүздү комфорт зонасынан чыгарыңыз. Мисалы үчүн сиз крутой сонун мерс минип жүрөсүз, жарым жылдан бери, 1 жылдан бери минип жүрөсүз, уже сизде жаңы максат жок дейли. Сиз анда эмне кылыңыз? Жаңы чыккан мерсти планга коюңуз, айталы андан 2 эсе 3 эсе өзүңүзгө вызов таштаңыз. Вызов таштаганда сизден да күчтүү көп акча тапкандар менен көбүрөөк жолугушкан аракет кылыңыз. Ошолордун жанында өзүңүздү мындай неудобно сезген аракет кылыңыз. Ошондо сиз жана комфорттон чыга баштайсыз. Жана комфортто жүрө бербестен жаңы умтулуулар пайда боло баштайт дагы, сиз өзүңүздү не то сезе баштайсыз. Отура албай каласыз, тызылдап каласыз, өзгөчө жаңы план койгондо сизде умтулуу пайда болот. Ошондо сиздин уюмуңуз эч убакта төмөн көздөй кетпестен жогору көздөй кетет экен. Дарактар да ушундай, дарактар эгерде өспөй калса, токтоп калса, алар эмне болот? Алар картая баштайт. Ошол шактар кургап картая баштайт, картайып сына баштайт. Мына адам баласы деле ушундай экен. Жаш өткөндөрдү билишет, арасында билгендер бар. Эгерде жаш өткөндөр кыймылдап, өзүнө максат коюп, кызыктуу иш менен алек болсо, алар көп жыл жашайт жана ден соолугу күчтүү болот. Ал эми жөн үйдө отура берсе, зеригип үйдө отура берсе, кино көрүп, телевизор көрүп эле отура берсе, ал адам тез картаят.
жана ден соолук боюнча проблемалар көп болот. Ошол себептен сиз дагы ушул нерсени эсиңизде болсун, дайым алдыга умтулуу менен жашаңыз. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат. Биздин каналга лайк басабыз, катталсаңыз болот каналга, жана ушул видеону башкалар менен бөлүшсөңүз болот.